Тирүү подарка, мынакей. Сиз 10 жылдыгыңызга чейин багат го дейм муну. Бизде розанын баардык түрү бар, 20га жакын түрү. Урматтуу гүл сүйүүчү айымдар жана гүл сүйгөндөй эркектер бар. Билесиздер, биздер өзүбүз гүлдү өзүбүз ушул жерде өстүрүп, гүлдөтүп, анан сатабыз. Кандай гүлдөр десеңиз, бизде розанын баардык түрү бар, 20га жакын түрү. Көрдүңүздөр, мынакей, караңыздар, керек десеңиздер, мына голубой Нил деген мына мондай розаларыбыз бар, мынакей, көрдүңүзбү? Подаркага дагы баарына тигет. Үйгө тиксеңиздер, жаман кооздук, сонун кооздук берет да бул гүл. Мына могул сыяктуу гүлдөрүбүз бар, мынакей, азыр дагы көрсөтөйүн. Мынакей, гүлдүн түр түрлөрү бар. Мына момундай гүлдөр, булардын баардыгы мына сонун кооз. Азыркы учурда бизде көчөттөрү даяр. Мисалы, кээ бирлер айтат, сары гүл, лимонный, лимон цветиндеги гүлдөр керек десеңиздер, мына момундай гүлдөр бар. Учу кызыл болот, өзү сары болот. Мынакей, сорттору бизде өзүндө жазылуу, мынакей, Керио деп. Бул лимонный цвет, сонун кооз болот дагы, подаркага берсеңиздер болот. Айтмакчы, подарка демекчи, азыркы учурда биз атайын ошо бүтүрүүчүлөр, эжекелер үчүн, билесиздер, гүлгө өтөрүп барасыздар. Ал 3 күндөн кийин сиздердин гүлүңүздөр куурап калат, көпкө сакталбайт. Ошон үчүн биз азыркы учурда мына момундай кылып подарка даярдап атабыз. Эгер же мынакей акыркы коңгуроодо эжелерибизге, агайларыбызга, классташ кыздарыбызга же болбосо кыз балдарыбызга даяр беребиз десеңер, мына момундай кылып бул идиштин ичине каалагандай гүл салып алсаңыздар болот. Мынакей, бул гүлдүн ордуна каалаган гүлүңүзгө, мынакей, идишке чыгарабыз. Тамырларын көрдүңүздөрчү, тамырларын, мына көрдүңүздөрбү? Тамырлары сыртка чыгып кеткен. Мынакей, муну суурсаңыздар, тамыры укмуш эми, бир көзүңүздөр, мынакей, ичине чейин тамыры чыгып кеткен. Мынакей, эжелерге беребиз десеңиздер, мынакей, 25ине биз гүлдөтүп дайындап коебуз. Мынакей, отур саласыздар, бересиздер ар бирин. Кааласаңыз бул гүлдөн, кааласаңыз бул гүлдөн кылып салып беребиз. Мунун эмнеси жакшы? Мынакей, бул гүлдү эжекеңер, агайыңар береби, эстелик. Кийин могу гүл канча жыл гүлдөп берет сиздерге. Чем үйдө калып 3 күн сууда турганча, муну алып барып эжекеңиздер, агайларыңыздар сүйүнүп, кайта жерге отургузуп коет. Подарка, тирүү подарка, мынакей. Сиз 10 жылдыгыңызга чейин багат го дейм муну. 10 жылдыкта эстеп ушул гүлдү көрөсүз. Мына бизде андан тышкары организациялар, мисалы, гүл алабыз десе, мына бизде баардык түрү бар ушул жерде. Бизде мына жерде азыр болжолдуу түрдө где-то 20дан ашык түрү бар. Келиңиздер, гүл тигем дегениңиздер, сөзсүз кайрылыңыздар. Биздин гүлүбүз атайын мына ушундай теплицанын ичинде өстүрөбүз. Ушул жерден көбөйтөбүз, кыйыштырабыз, кайта отургузуп, сиздерге даяр кылып беребиз. Бул гүлдү алып барып эле азыр отургузсаңыздар, ушуну менен сразу кетет. Гүлдөрдүн түрү бар, мынакей, голубой Нил, мынакей, могу окшогон розалардын түрлөрү бар. Могу гүлдүн эле өзүнүн кооздугун карабайсыздар, көрдүңүздөрбү? Мынакей, сонун гүлдөрдүн баары бар. Келе бериңиздер, гүлдөр бизде баардык түрү бар. Розага сүйүүчүлөр, розанын эң жакшы жери, мынакей, биз гүлдөтөбүз дагы, кандай жерге отургуш керек, бүт кеңешин берип, топурагы кандай болуш керек, гүлдү кантип кооздугу кооз болуш үчүн кандай жерге тигиш керек, баарын кеңеш беребиз. Биздин дарек мынакей, Талас шаары, Ак Калпак, Балыкка бараткан тарапта теплицасы бар үй баарыңыздарга көрүнөт. Анан кийин эгер жок, бул жака келе албайсыз десеңиздер, биздин жумушубуз Советская көчөсүндө, 116, Ширгелдин жанында. Барсаңыздар, гүлдөрдүн түр түрүн ошол жерден заказ менен организация болобу, тигип да беребиз биз организацияларга. Андан тышкары заказ болсо, оптовый баа менен дагы беребиз, чекене баа менен да беребиз. Эң башкысы, келиңиздер, биздин гүлдөргө көзүңүздөр түшөт келсеңиздер. Биздин адреске кайрылыңыздар. Биздин телефон номерлер: 702 97 16 22, 706 39 17 36 номерлерине кайрылсаңыздар, биз кеңеш беребиз и гүлдөрдү өзүңүздөр каалаган тандап туруп, каалаган гүлүңүздү алып кетсеңиздер болот. Мынуну караңыздарчы, сонун гүл, муну кантип эле албай коесуздар? Мынакей, өзү мына баркыттай болуп турат, сонун болуп. Букетке да берсеңиздер болот. Келиңиздер, сиздерди күтөбүз.